14-жылы «Кыргыз китеп» мамлекеттик ишкана ачылган эле да. Ошонун бүгүн акыбалы кандай, кандай иш жүргүзүп атат азыр? Каныбек Капашович айткан ошол ишкана боюнча айтып атасызбы? Ошол. Бул жерде 16 миллионбу? Жок, ошол 14-жылы ачылган. Бул эмнеден улам ачылган? Жана мамлекеттик тилди өнүктүрүү саясаты боюнча улуттук программа иштеп чыкпады беле. Ошондо дегенде президенттин указы чыккан, менин билишимче, 119-указ болсо керек эле. Ошондо ачылып, адегенде бир аз каражат бөлүнгөн. Эгер адашпасам, «Кыргыз тестке» 4 миллион башталганында. Бирок андан бери бул чарбалык эсепте. Бирок азыр бир аз бутуна туруп баратат, анткени жанагы 16 миллион биз аркылуу китеп чыгарышка бөлүнгөн, котормолорду же болбосо улуттук баягы классикалык чыгармалардычы биз тандадык комиссиялык негизде. Анан ошолорду чыгарып, өткөрүп, сатуу иштери ошолордон болуп атат. Анан бир топ сонун китептер чыгарды. Мисалы, байыркы Грекиянын искусствосу же болбосо графика боюнча, живопись боюнча балдарга абдан сонун китептер чыгарып атат. Анан ошол эле Майн Ридти которушту, ошол эле Джек Лондонду которушту, бир жакшы иштерди кылып атышат. Китеп которгондор көбөйдү да, аларга бирок эч кандай мамлекеттик жактан бир колдоо жок. Колдоо жок дегенде, жанагы салыктардан бошотуп, мамлекет эми акча бере албаса, анан сиздердин мамлекеттик библиотекаларда 10 китеп алыш үчүн дагы тендер өткөзөт. 10 китеп алыш үчүн тендер, бул туурабы, кандай? Бул 10 китеп ала албайт өзүнчө, тендер өткөзүш керек. Ушул тендер жагынан бир аз бизге өзгөчө мамиле кылсаңыздар жакшы болот эле. Абдан сонун суроо көтөрдүңүз. Андан да маанилүүсү, мисалы, бир тарыхый экспонаттар бар го, музейлерге алабыз десек дагы тендер кылышыбыз керек да. А тарыхый экспонат бирөөдө болот, бирөөдө болбойт, бирөө таап алган. Бул эми жанагы бизнес эмес да. Ошон үчүн ушул жактарды чечип берсеңиздер жакшы болот эле. Биз сунуш менен келели. Сунуш менен, сиздер сунуш бербесеңиздер, сиздер ичине иштеп аткандар өзүңөр бир кыймылдабасаңар, анан башка бирөө силерге жасап бермекпи? Өзүңөр сунуштар менен келишиңер керек. Мына азыр салык боюнча дагы, ушул тендерлер боюнча жеңилдетүү жолдору менен сиздер келишиңиздер керек да. Туура. Ошол эле мезгилде бүгүнкү күндө библиотекалардын акыбалы аябай оор, жабылып, мына Каныбек Капашев айткандай, көпчүлүгү жабылып кеткен. Бүгүнкү күндө менчик библиотекалар, китепкана сатуучулар, бирок менчик библиотекалар жок да, аз да. Мындай ага жанагындай бир стимул жок, ага пайда жок. Ал жанагындай ошо мамлекеттик библиотекаларды ошол жанагы частный партнерство өткөзүшүңүздөр керек да. Кофейня жанына, ичинде ошондой условияларды, шарттарды, ошондо элдерди тартуу болот да. Ошондо китеп окууга тартуу деген бир мамлекеттик бир иш чаралар болот. Ошого нерселерди биз акыркы күндөрдү байкап.